Мындай чек жеген полноценный 4 соток жер, центральный канализация, газовый отопление, 114 квадрат метр болгон, достор. Үй сатууга чыкты, мына техпаспорту даяр, кызыл китеп. Ипотека издеп жүргөндөр болсо, шытыр барып оформить этсеңиздер болот. Өтө сонун мүмкүнчүлүк. Старый Толчоктун жанында, бала бакча, мектептен эч бир көйгөй жок. Срочно реальный цена койду, 69 миң доллар деп атат. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Үйгө баруу үчүн мына Киргизский көчөсүндө турабыз. Өйдө жагы Тоголок молдо менен Садаеванын кесилиши, достор. Ылдый Киргизский менен келсеңиздер эле, Новая 64 үй дарегинде жайгашкан. Сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчөлөр абдан кенен, коммуникация, центральный канализация, газовый отопление, 4 соток жер экен, 15ке 30 размеринде. Мына ар жагы пескоблок менен тосулган, сырт тарабы ушундай. Анда эмесе үйдүн ичин көрсөтөлү. Достор, киргенден кийин короо ушундай, автоунаа токтотчу, бул жерден жашылдандырууга дагы место бар. Андан сырткары 114 квадрат метр болгон, бир сыйра сыртын, ошондой эле ичине дагы ремонт берилген. Кирип жашай берсеңиздер болот. Автоунаа үчүн бул жерден өзүнчө эшик, ушул жерге токтотсоңуздар болот. Кошуна менен 2 метрден ашык мына бул жерден орун сакталган чек. Үйдүн арт тарабын өтө турган болсок, пристройка, очоккана өзүңөр эле ылайыктап, дагы бир кенен место бар бул жеринде. Бул кире бериш, түз өтүп кете турган болсок, бул жерде бир бөлмө экен, топка, ар жагы газовый отопление, ошондой эле кухня бар экен. Оң тарапка киребиз, бул жерден кафелденген, ремонт берилген, сол тарапта туалет жана ошондой эле бул жерде душ. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жерде бир конок бөлмө экен, үч терезеден турган, терезелер пластиковый. Жана ошондой эле бул жакта бөлмөлөрдү көрсөтөлү. Мына бериш коридор, бул жерде контрамарка печкасы да бар экен. Түз өтө турган болсок, бир спальный жайгашкан жана ошондой эле оң тарапта бир спальный. Бул жерде тарапка өтө турган болсок, бул жеринде дагы бир бөлмө. Бөлмөлөр абдан кенен экен. Маңдай тарабына өтө турган болсок, бул жакта бир детский жайгашкан, отопление толук кирген. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Ээсинин номери 0770 59 41 93 номерлерине байланыша бериңиздер. Арзан үй издеп жүргөн үчүн өтө сонун мүмкүнчүлүк. Мына документтер оформление га даяр. Ассалам алейкум, бөлүшкөндү унутпаңыздар, биз кызматтабыз.